Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар! Биз бүгүн борбордук мечитте, Сарахсиде турабыз. Бизди колдогонго ажекебиз келип калыптыр. Ажеке, ассалому алейкум! Алейкум салам. Алла ыраазы болсун, колдогону келдиңиз анан. Ооба да. Машалла. Өзүм да жардам бергене келдим да. Алла ыраазы болсун, ажеке. Бир кайрылуу жасап койбойсузбу коомго? Урматтуу туугандар, мына азыр ушундай бир возможность болуп атат. Өзүбүз мусулмандардын көйгөйүн чечкенге. Ошо мына көп аялдуу, мына бир нече аял алгандарды уголовный кодекс бар экен, ошону гражданский ге котордуп, жеңилдетүү жазасына кол чогултуп атабыз. Жеңилдетсе, гражданский болсун деп. Административный нарушение болсун деп. Анан ошого колдоо көргөзсүңөр, урматтуу туугандар. Бул өзүбүздүн, биздин ошо мусулмандардын көйгөйү. Анан муну эч кандай бир жаман ою жок, эметпей, эч ким мажбурлабайт. Ким үйлөнсө, ошого мешать этпесин деген эме да, аракет. Алла ыраазы болсун, ажеке. Ушу көптөгөн бизди байкелерибиз колдогону келип атат. Сиздер да келиңиздер. Убакыт 38 эле күн калды, урматтуу замандаштар.